Кыргызстанга Түштүк Кореянын премьер-министри Ли Накьон расмий сапар менен келди. Манас эларалык аэропортунда аны өкмөт башчы Мухаммедкалы Абылгазиев тосуп алды. Аэропорттогу расмий жолугушууда ардак каролдун ротасы тизилип, оркестр эки өлкөнүн мамлекеттик гимндерин аткарды. Андан соң премьер-министрлер жолугушууларды өткөрүп, бир катар маселелерди талкуулашты. Ошондой эле Кыргыз-Корей бизнес-форумуна катышып, анда өкмөт башчысы Мухаммедкалы Абылгазиев эки тараптуу соода-сатык жаатындагы дараметтер толук кандуу колдонулбай жатканын айтып, аны көбөйтүүгө боло турганын белгиледи. Бүгүнкү күндө Кыргызстан менен Корея ортосундагы соода айлантуу 30 миллион долларды түзөт. Ошондой эле тараптар соода, айыл чарба, саламаттыкты сактоо, токен тармагы, туризм, энергетика, транспорт, текстилдик өнөр жай, маалыматтык технологиялар чөйрөсүндө, ошондой эле маданий гуманитардык байланыштарды бекемдөө багытында кызматташууну мындан ары карай өнүктүрүү маселелерин талкуулашты. Ошондой эле Ли Накьонду эртең президент Сооронбай Жээнбеков кабыл алышы күтүлүүдө. Расмий сапардын жыйынтыгы боюнча бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлат. Кыргыз-Корей соода экономикалык өз ара карым катнаштарыбызды жакшыртууга бизде бардык жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Азыркы учурда Кыргыз Республикасында Корея капитал менен кызматташкан 1000ге жакын ишкана бар. Анын ичинен 352 биргелешкен ишкана болуп эсептелет. Булар саламаттык сактоо, билим берүү жана социалдык тейлөө чөйрөсүндөгү компаниялар. Айыл чарбасы, кен казынасын пайдалануу, кайра иштетүүчү өндүрүштөр, курулуш тармагындагы ишканалар. Ошондой эле булардын арасында дүңүнөн жана чекене соода жаатындагы компаниялардын саны көбүрөөк басымдуулук кылат. Ар бир өлкө үчүн чет элдик инвестициялар ошол мамлекетти алдыга жылдыруучу локомотив. Бул көз караштан алганда, урматтуу премьер-министр мырза, сиздин бизнес-форумга жеке өзүңүздүн катышып жаткандыгыңыз Кыргызстан жана Корея ишкерлигинин ортосундагы аралыкты дагы бир кадамга жакындатып, өз ара ишенимди дагы бир баскычка жогорулатабыз. Бишкекте бир канча кичи райондорго жете турган электр энергиясын пайдаланган, өлкө бюджетине 183 миллион сомдон ашуун зыян келтирген майнинг ферма аныкталды. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматтан кабарлашкандай, мындай учур өлкөдө биринчи жолу катталып жатат. Маалыматка караганда, Кытай жана Кыргызстандын жарандары компьютердик программаларды иштеп чыгуу жана аларды изилдөө лабораториясы деген негизде ишкана ачып иштеп келишкен. Ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында бул топ өздөрүнүн санарий акча, криптовалюта түзүү боюнча мыйзамсыз ишмердүүлүгүн жүргүзүп жүргөнү аныкталган. Муну менен катар алар эсептеп чыгаруучу системаны, телекоммуникацияны жана байланыштагы жаңы каражаттарды колдонушкан. Кыргызстандын жараны ишкананын негиздөөчүлөрүнүн бири болгон жана ал майнинг фермага электр энергиясын жеткирип берген. Ортомчулук кызматы үчүн компания 2018 жылы 21 миллион сом киреше тапкан жана салык төлөгөн эмес. Аталган мекемени тинтүү маалында 8 миңден ашуун күнү түнү электр энергиясына жана интернетке байланышып турган ар кандай моделдеги майнер табылган. Ишкананын жетекчилиги ага уруксаат берген документтерди көрсөтө алган эмес. Ошондой эле электр энергиясын пайдалануу нормадан ашканы болжол менен 6-7 мегаватты түзгөнү белгиленет. Анын баасы айына 13-14 миллион сомду түзгөн. Муну Бишкектин бир канча кичи райондору пайдаланган электр энергиясына салыштырса болот. Факт салык төлөөдөн качуу, кылмыштуу кирешени адалдоо беренелеринин негизинде кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш башталды. Ошондой эле бул кылмыштуу ишти жаап жашырууга көмөктөшкөн мамлекеттик кызматкерлердин аты жөндөрү да такталып жатыптыр. Нарын областынын Солтон Сары жайлоосундагы чабандар аймактагы алтын кенин жабууну талап кылышууда. Алар менен бүгүн мамлекеттик органдардан түзүлгөн атайын комиссиянын өкүлдөрү жолугушту. Жергиликтүүлөрдүн айтымында алтын чыккан кендин тегерегинде байма-бай жардыруулар болууда. Өздөрүнүн коопсуздугунан камсанаган чабандар аймакта иштеген кытайлык компаниянын ишин токтотууну талап кылышууда. Ал арада малчылардын кой эчкиси эмнеден жапырт кырылып жатканын тактоо иштери уланууда. Буга чейин экотех инспекциясы лабораториялык экспертиза жүргүзүп, жердин топурагы жана суусу таза чыкканын жана мал ылаңдан өлбөгөнүн аныкташкан. Анализде өлгөн малдын этинен нитрат жана мышыяк чыккан. Мунун негизинде кой эчкилер ууланып өлүп жатышы боюнча болжолдуу диагноз коюлган. Кытайлык компанияны текшерип чыгуу үчүн экотех инспекциясы
компаниясы уруксаат сурап, экономика министрлигине кат жөнөткөн. Уруксаат берилсе, мекеме лицензия берүүдөн баштап анын ишмердүүлүгү, эмгек кодексинин сакталышына чейин текшерет. Сакалдуу киши барып өттү. Анын балдары биз калды. Эми аз күндө биз өтсөк булар эмне? Эмне чечет? Мына мындан көк төрпө касат булар. Мындан 49 жылга берип бирдейт бул долоонго чейин касат. Муну жөн эле коел дагы кыргыз алтын иштете алабы иштесин. Иштете албайбы? Жок, жаап койсун. Турум урматта аким. Бул көйгөй чечилбесе айылдан келет эмне? Он куйбушуп, мына беш айыл өкмөттүн малы кырылса, аларга булар бизге ошондой мал, ошондой бир кыргызчылык эме куруп бере алабы? Мына мен күсөн эмне болуп атат? Радиация, кумтөр эмне болуп атат? Эми динедей жерибизди беш айыл өкмөт эли мына талап коюп атат. Муну урдурганайын бул иштейт. Истегенин жанагында заселение болот. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн абадан коргонуу күчтөрүнүн зениттик ракеталык бригадасынын аскердик бөлүгүндөгү аскерлердин сабалышы боюнча окуяда айрым офицерлер иштен четтетилди. Бул тууралуу башкы штабтан билдиришти. Окуя боюнча учурда кызматтык иликтөө жүргүзүлүп жатыптыр. Анын жыйынтыгы менен материалдар аскер прокуратурасына өткөрүлүп бериле турганы маалымдалды. Эске салсак, буга чейин абадан коргонуу күчтөрүнүн зениттик ракеталык бригадасынын аскердик бөлүгүндө 6 аскерди старшина менен улук лейтенант таяк менен сабаганы тууралуу маалымат тараган. Жаз айларында Бишкектин Жал районундагы мечитте жума намаз учурунда унаадан 20 миң доллар жана 400 миң сом уурдап кетти деп шектелген адам кармалды. Бул тууралуу милициядан билдиришти. 25 жаштагы шектүүнү ыкчам иликтөө тобунун кызматкерлери колго түшүрүшкөн. Эске салсак, быйыл 19 апрель күнү түшкү саат 13:00 чамасында белгисиз бирөө Toyota Highlander унаасынын айнегин сындырып, ичиндеги ири суммада акча турган баштыкты көтөрүп кеткен. Бул боюнча уурлук беренесинин негизинде кылмыш иши ачылган болчу. Атамекен партиясынын түрмөдө жаза мөөнөтүн өтөп жаткан лидери Өмүрбек Текебаев операцияга даярдалууда. Бул тууралуу азаттыкка травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун директору Саурбек Жумабеков билдирген. Анын айтымында Текебаевдин омурткасына операция жасалат. Буга чейин улуттук кардиология жана терапия борборунда дарыланып жаткан Текебаев травматология жана ортопедия борборуна июндун аягында которулган. Кечээ болсо жогорку сотто Текебаев менен мурдагы министр Дүйшөкул Чотоновдун ишин жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу кароо кайра башталган. Бирок төрагалык кылуучу судьянын иш көлөмдүү таанышууга убакыт керек деген негиздемесинен улам соттук териштирүү 21 августка жылдырылган. Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөкул Чотонов орус жаранынан ири суммада пара алган деген негизде 2017 жылы 8 жылга кесилген. Россиянын Саха Республикасындагы кыргызстандыктардын абалы дайыма көзөмөлдөнүп жатат. Бул тууралуу Кыргызстандын миграция кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда, Борбор Азиядан барган мигранттарга каршы Якутияда өткөн митингтерден кийин абалды жөнгө салуу максатында Кыргызстандан делегация барган. Алар мамлекеттик мекемелердин жетекчилери, диний лидерлер, маалымат каражаттарынын өкүлдөрү жана кыргыз диаспорасы менен жолуккан. Ушул айдын башында миграция кызматынын өкүлдөрү Якутиянын жетекчилиги менен жолугуп, Кыргызстандан барган жарандардын миграциялык каттоого туруудагы кыйынчылыктарын, аны жеңилдетүү мүмкүнчүлүгү боюнча маселе көтөргөн. Аймактын ички иштер министри кыска убакыт ичинде муну карап чыгарын билдирген. Эске салсак, жыл башында Якутиянын башчысы Айсен Николаев мигранттарга иштөөгө тыюу салынган тармактардын тизмесин кеңейткен буйрукка кол койгон. Ага ылайык патенттин негизинде эмгектенген чет өлкөлүк жарандарга жалпысынан 33 тармакта иштөөгө тыюу салынган. Мисалы, алар шаарларда жана шаар айланасында транспорттук автоунаа, такси жана жүк ташуучу автоунаа айдай албайт. Миграция саясатынын катаалданышына быйыл 17 марттагы жергиликтүү тургундардын нааразычылык акциясы түрткү болгон. Якутиялыктар жергиликтүү аялды Кыргызстандын мигрант зордуктаганы тууралуу маалыматка байланыштуу каршылык билдирип чыгышкан. Мамлекеттик салык кызматы быйылкы жылдын 6 айында көмүскөдөгү 7 миллиард 717 миллион сомдук салыкты таап чыкты. Бул туурасында аталган мекемеден кабарлашты. Ага ылайык жашыруун салыктарды аныктоо үчүн 6000ге жакын текшерүү жүргүзүлгөн. Учурда көмүскө каражаттардын 6 миллиардка жакыны өндүрүлгөн. Бул өткөн жылдын ушул маалына салыштырмалуу 1,5 миллиард сомго көп. Ошондой эле калган 1 миллиард 316 миллион сомду өндүрүү үчүн 515 материал укук коргоо органдарына берилген.
Баткенде күчү 6 балга жеткен жер титирөө болду. Сейсмология институтунун маалыматына караганда Кадамжай районунун Айдаркен шаарында, Сары Өтөк, Совет жана Кызыл Коргон айылдарында жердин силкинүү күчү 5 балга жеткен. Андан кийинки 4 балдык силкинүү Баткен жана Кадамжай шаарларында, Кадамжай районунун Тескей, Кыргыз Кыштак, Баткен районунун Бужум, Бозадыр, Сагмент, Кыштут, Самаркандек айылдарында катталган. Ошондой эле Баткен менен Ош областынын дагы бир топ аймактарында 3 балдык жер титирөө болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталбагандыгын билдирди. Ысык көлдө жоголуп кетип 3-чү сутка дегенде гана аман эсен табылган Казакстандын жаранынан скутердин акчасын төлөп берүү талап кылынды. Бул тууралуу аймактык милициянын маалымат кызматы билдирди. Турист милицияга көрсөтмө берип жатканда скутер чөгүп кеткенин айткан. Эске салсак, Ысык Көл районунун Караой айылында эс алып жүргөн Казакстандын 53 жаштагы жараны 14 июлдан бери дайынсыз болуп, аны издөөгө бардык күчтөр тартылган. Кече дайын дареги белгилүү болгон турист скутер менен түштүк жээкке чейин барган кезде скутер чөгүп кеткенин жана ал жактан пансионатка такси менен кайтып келгенин айткан. Ошондой эле Казакстандын жоголуп табылган жараны чыгымды төлөп берерин билдирип жатыптыр.